Ожидание, күтүү закону бар. Бул закон дагы руханий дүйнөгө кирет. Биз ойлобостон эле ички туюмубуз, подсознаниябыз менен жагымсыздыктарды күтөт экенбиз. Билесиңби, күтүү кайдан пайда болот? Мурунку жашоо тажрыйбабыздан, биздин айлана чөйрө менен баарлашуудан. Ар бир күтүү убактысы келгенде ишке ашат. Сен аны түшүнөсүңбү, жокпу ага карабай. Сен жаңы перспективасы бар идеяны айтып, аны ишке ашырайын деп атсаң сага, эмне кыласың, баары бир сенин колуңан келбейт деп айтышы мүмкүн. Подсознаниянын деңгээлинде негативдик окуяны күтүп жүрөбүз. Бул күтүү подсознанияга терең кирип кетет. Биздин жашоодо мындай мисалдар көп жолу кезигип турат. Менин таанышымда ушундай окуя болду. Ал өзү айтып берген. 4 жыл мурун ал Москвага учат. Анын жанында $3000 болуптур. Ал эч кандай декларация толтурбаптыр, анткени аны ага эч ким айтпаптыр. Самолетко отургандан кийин анда ушул акчалар менен кармап алса эмне болот деген ой пайда болуп, сарсанаа болуп баштайт. Анан ошол ою улам күчөйүп баштайт. Ошол күтүү закону болот. Сарсанаа болгонго себеп деле жок, бирок сарсанаа боло бересиң. Бул интуиция эмес, бул күтүү закону деп аталат. Же окуяны жаратуу деп аталат. Ошентип күтүү жолу менен эле өзүңдүн келечегиңди жаратат экенсиң. Внуково аэропортуна келип түшкөндөн кийин менин таанышым паспорт текшерүүчү пунктуна жөнөйт. Анын колунда кичирээк сумка, өзү болсо деловой костюм кийип жүргөн. Паспорт контролго келип, сумкасын жанына коюп, паспортун көргөзөт. Таможенник анын документти текшерип, сумканы текшериш үчүн ачууну суранат сумканы. Сумкада көп чөнтөктөр бар болчу. Таможенник именно толтура чөнтөктөрдүн ичинен акча салынып турган чөнтөккө колун салыптыр. Ошондо досу шок болуп калыптыр. Таможенник конвертти ачып чыгып, бул жерде акча барбы деп сурайт. Ооба деп жооп берет. Анан аны служебный помещениеге алып барышат. Ал жерден акчаны санашып, штраф төлөйсүң дешет. Тааныш аларга мени партнерим күтүп атат. Ал азыр Австралияга учат. Мен ага жетишим керек деп түшүндүрөт. Таможенник бул акчаларды эмне кылабыз дейт. Эме дейт. Анан менин таанышым. Силер мени көргөн жоксуңар, мен силерди көргөн жокмун деп ага $100 берип анан кутулган экен. Анан кандайдыр бир жеңилденгенди сездим дейт. Башкача сезимдер пайда болду дейт ошондон кийин. Ал кийин түшүндүм дейт, ошол окуяны өзүм эле жаратып алганымды. Ошол окуя бүткөндөн кийин кадимкидей жеңилдеп, өзүмдү аябай жакшы сезип калдым дейт. Как будто кыялым орундалгандай болуп. Көрсө биздин мээ жакшы күтүү менен жаман күтүүнү ажырата албайт экен. Анткени руханий дүйнөдө жакшы же жаман деген категория жок, закондор гана бар. Кудай билбейт экен, эмне жакшы, эмне жаман экенин. Мисалы, кургакчылык болбосо экен деп сактанып, дыйкан жыл бою таласында иштейт, кам көрүп, сугарып турат. Бирок кургакчылык болуп баарын кургатып салат. Кудай эч кимди аябайт. Ал эпидемияны чакырып туруп, баарын кырып салышы мүмкүн. Бардык күтүү закону ишке ашат. Биз өзүбүздүн жакындарыбыздан, досторубуздан эмнени күтөбүз? Ошол жөнүндө ойлонушубуз керек. Ошон үчүн дайыма жакшы нерсени күтүүнү гана түз. А кантип жакшы нерсени күтүүнү түзөбүз деп күтүлбөгөн жерден Мехрон суроо берди. Билесиңби, Мехрон, күтүү бул күч. Ал кармап туруучу же жылдыруучу, позитивдүү же негативдүү болушу мүмкүн. Биз аны жылдыруучу күч кылып түзүп алышыбыз керек. Ийгиликти күтүү ийгилик алып келет. Өзүңдүн жашооңдогу болгон окуяларды эстеп көрчү. Өзүңдүн тааныштарыңан сурап көрчү, аларда күтүү закону аткарылган моменттер болуптурбу? Биз кээ бир учурда өзүбүз каалабаган эле болбосо экен деген окуяларды күтүү менен түзүп алабыз. Ошондуктан бүгүнтөн баштап жакшы нерсени гана күтүүнү жаратып башта. Мына ошон үчүн биз күнүгө 1 сааттан оюбузду топтоп, оюбузду, каалоолорубузду, сөздөрүбүздү жана кыймыл-аракеттерибизди жакшы нерсени күтүүгө багытташыбыз керек. Бардыгы биздин кыялыбызга, үмүтүбүзгө дал келиши керек. Бул өтө жөнөкөй эле формула. Ооба, түшүндүм деп Мехрон ойлонуп жооп берди да. Бирок эгер сенде толтура проблема курчап турса, оптимист болуп жакшы эч нерсени ойлоо кыйынга турат деди. Бирок ошондой болсо дагы жасаш керек.
өзүңдүн үстүңөн иштөө сабырдуулукту жана эркти талап кылат, деди мугалим бекем жана чечкиндүү үнү менен. Качество труда, эмгектин сапаты. Сага айтып бере турган дагы бир закон